Ассалому алейкум, туугандар, урматтуу биздин катталуучулар! Ойноктогон көк мончок эфирге чыгып атат. Өзгөндө, Шоро Башатта жүрөбүз, туугандар. Көк ат чыгат экен, кара жал көк ат Амантурдан чыгайын деп атат. Баасы өтө жөндүү баага коюлат, туугандар. Ушул мойну тике аттын азыр маалыматын айталы, достор. Арзан ат тартчы дегендер, мына арзан ат тартайын азыр. Амантурдан арзан ат чыкты, көрүңүздөр, сооданы кылыңыздар. Аттын турушун мен сурайын, турган турпатын тартайын. Биз баштадык анда. Амантур, ассалому алейкум! Кебекем, кандай, жакшысыңбы, амансыңбы, Амантур? Ден соолук жакшыбы? Тике моюн атты алып келдиң, иә, арабтардын атына окшош. Гүлүктүгү арабтардыкындайбы? Мында кое берсем, азыр жаш балдарды уруп кетейин дейт. А, катуу кетеби? Канында араб жок бекен анан? Мына, достор, Амантурдун аты. Бирок ойноктоп жүрөт экен, жакшы, а? Жакшы, жакшы, жакшы. Эми, Амантур, токтоп тур. Аттын маалыматын бир айтчы, каяктан келген ат? Аттын маалыматы боюнча бул ат таги Жалал Абад жактан келген. Жалал Абадтан. Сен көбүнчө астанада Жалал Абадтан алып келесиң, а? Ооба, анан өзгөндүктөр алып келген. Жок. Мырзакелдиктер алып келген, сатып, мен колума түшкөн. Айланып келди сени. Ооба. Ушундай экен. Жашы канча? Жашы мына жазга 5 асы болду деп. 5 асы. Ооба. Ошондо 8 жаш, а? Ооба, 8 жаш. Аха. Жалал Абадтан келген экен да таги, а? Ооба, таги ошол жактан келген. Бул ошондо Жалал Абадта чабылган ат. Чабылып, неме кылып үйгө жүргөн деп эгасы айткан. Анан мен салып көрбөдүм же чаап көрбөдүм. Эгасынын айтышы боюнча эле айтып атам. Негизи ат менен жүрөсүң да көптөн беричи. Ооба. Эми кандай экен, эми мындай? Кароого жакшы экен. Кароого жакшыбы? Жакшы. Жүрөгү токтойбу? Ооба, коркуу сезим деле жок мындай. Коркуу сезим жок, а? Бою канча чыгат экен? Бою 1,60ка жетпей калат окшойт экен, жетпей. Жетпей. Ошо 55тен жогору да? Ооба, 55 менен 1,60 ортосу да. Аттын немеси ичке тойтук экен, ай. Ооба, ичине тойтук. Ичине тойтук экен, караңыздар. Туяктары. Гүлүк болот да мындайлар, а? Э. Жана тике куйрук. Тике моюн, моюну өтө жакшы алып жүрөт экен, караңыздар. Така түштү, бирдекеси түштү. Буроолору токтоп бурулуштары мына өзүңүздөр да көрүп турасыздар. Караганга жоош. Кайман атын эмне деп коюп койдуң? Көк мончок. Көк мончок. Ага. Көк аттагы сындуу болот да өзү. Сынында сол. Сыны сонун экен. Таза туяк. Буякта таза. Мына көрүңүздөр. Шишиген жери жокпу? Жок. Уруп алган жерлери жок, а? Андай жери. Көкүрөгүн алып коеюн. Ама гүлүк ат экен, гүлүк. Бир жылоосун кылчы. Жылоолотчу. Болду, болду, болду. Аба, походко арабтардыкына окшош экен, ойноп жүргөндөрүчү. Мындай амортизация менен секирип жүргөндөрү. Токтоп тур. Жооштугун айт эми, Амантур. Караганга жоош экен. Аркамда эле турат. Аха. Иш пишке салбадыңбы? Ишке салбадым, аке. Аха, жебишкени жакшы. Жебишкен жакшы. Арканда жакшы турат экен. Ат адамга тапсалбайт экен, жакшы. Тапсалбайт, а? Ооба. Караганга жакшы экен. Жоош эле болсо. Тарбиясын жакшы берип турбу? Ооба, өзүнө ылайык экен. Акчасына ылайык. Аркасын көргөзүп коелу, а? Акчасы деле жакшы. Амантур, баасы канча? Келиштирип айтчы. Баасы өтө жөн. Өтө жөндүүбү? А, түзүк. Мына, достор. Жөндүү баага коем деди эле. Мен баасын башында укпадым. Просто жөндүүсүн сиздерге айтып койдум мына. 2200 долларга бааланып коюлду. Андыктан, туугандар, Амантурдун араб сымал атын көрдүңүздөр, ушундай бастыра бер. Баскандарын көргөзөлү дагы. Мен баардык данныйларды экранга жазып койдум. Номерин көзөк кайталап чыккам. 0776 77. 82 55. 82 55, а? Соода дагы жүрөбү? Соода дагы жүрөбү? Кеми болобу? Сүйлөшүүгө жолдоруң бар, а? Соодаңа береке болсун анда, Мантур. Сизге ийгилик. Рахмат.